Туугандар, Бишкек шаарында эконом Kia Morning 2020бы? Объем 1. Выкуп. Күнүнө 1500ден. Күнүнө 1500ден 2 жыл эсептеп коелу эми. Бишкекке келип иштейм десеңер, ушундай экен бул жактачы темачы. Соната 2018 New Rise. Канча табасыңар мына? Аферист, саферистти жакпайм, эркекчечи. Москвадагыларга, Москвадан келип иштейм дегендерге. Иштесе болот, жакшы иштесең, табасың 4-5 миң. Майда чүйдө кылбай эле, комфорт плюс эле уруп көрөйүн мен. Комфорт плюс уруп туруп эле айтам, ака, мен Бишкекте иштесеңер болот, болбойт. Ассалому алейкум, такси жааматы, жаамат, кандайсыңар? Азыр, туугандар, Бишкектемин. Бишкекке келдим. Мен Бишкектин такси темасын тартып көрөйүн деп атам. Көпчүлүк баягы туугандарыбыз Бишкекте дагы сонун болуп атат, Бишкекте дагы бол иштесе болот, Москвадан келгиле деген баягы видеолор чыгарышып атат го. Ошолорго мен өзүм бир иштеп, мындай жоон терим менен сезип көрөйүнчү. Азыр ушул машинаны алып атабыз. Бунун залогу 20 000 сом, туугандар. 20 000 сом бересиңер, анан колодкасы же болбосо ходовой чагы бузула турган болсо, чогуу кылат экенсиң ээси менен биргечи. Яндекс Таксиде иштесе болобу ушу менен? Болот го. Болобу? Болду, ооба. Ошо таксиден иштейин деп Москвадан келдим атайынчы. Москвада болбой калдыбы? Жок, Москва, Бишкекти макташтат го баары эле, Бишкекте сонун, сонун деп. А Бишкекте бирөө жакшы. 5000, 6000 табасың. А 5000, 6000би? А мунун арендасы өзү 2000 экен го. Азыр жетпейби азыр? Азыр караң, аренда 2000 берсем, анан газ, бензинге бир жок дегенде 1000 сом кетер э күнүнө. Бензинге 1000 сом. 1000 сом кетсе, 3000. Жейишим 1000 сом болсо, Жаман тойбойт экенсиң, мени хам жеп койбочу. Мына менин чечи 70 000 айланат окшойт да. 70 000, э? Ошондой. Россияда күнүнө 10 000 иштейм экономдо. Ля ты крыса, а! 10 000, зато анын башка чыгымы деле көп да. Аяка бул жерде чыгым жок дегиз. Биякта өзүңүн үйүң. Өзүң ал жагы хам турат. Чарчасаң. Кул болсоң хам өзүңүн үйүңдө кул бол дейт го. Машина жүрбөй атат, машина эчтеке жок. Эчтеке жок, аккумулятордонбу же бензинденби, короче. Бул братан ээси хам могу дем алышта жүрөт экен да. Азыр залогуна 20 000 акча бердик. Андан сырткары ходовой часы бузулган болсо, чогуу оңдойбуз деди. Майын өзүбүз алмаштырып беребиз деди. Москвага окшош жок экен, баягы машинаны алып барып эле таштап коюп эле сразу дың дың качып же болбосо башка машина алып кеткендейчи. Бул жердин условиясы башкача экен. Азыр мына оператор адам ушу Бишкекте 20 жылдан бери такси кылат экен да. Камераны кармап тартып атканчы. Азыр мындай конкреттүү сурайбыз. Иштеген болобу өзү негизинен? Ассалам алейкум баардыгыңарга. Эми Москвада иштеп жүргөн балдарга бул жерде көнүкө албайт чындап. Эми биздин заказдар 250 сом, 300 сом, 200 сом, ар кандай эле болуп калат. Эми кыскасы, негизи бул жерде иштесе болот. Ооба, Москвада иштебейм, ушул жерге келип иштейм, ошо Кыргызстанда жашайм дегендер болсо. Мындай кылайлы, конкретно битте айтың. Конкретный 6500, 7000 иштесе болот. 6500, 7000. Эртең менен Москвадан кечке чейин иштеш керек. Эми иштей турган адам табат. Москвадан келип Бишкекте иштейм дегендерге совет? Нежелательно. Э? Жок, а? Жок. Лучше Ооба, Москванын акчасын мен деле жегем да. Бул жер болбойт өзү негизи. Москвага жетпейт. Али таксиге чыга элекмин мен келип, жок, машинаны көрүп жүрбөй калды. Уже желаниям качты, туугандар. Эркекче. Москва билет канча болуп атат экен? Комментарий жазгылачы. Сразу эле учуп кетейин. Саат бизде 8:30, туугандар, машина жүрдү. Жүргүздүк, короче, прикрутить этип. Короче, кичине отуруп калган экен да аккумуляторучу. Ошондо буну мен салып алайын, а? Эми могу качан өчүп калат, кандай болот жолдо? Бишкекте, туугандар, газ хит экен. Газга очередти караңыздар. Тизилип турушат экен. Мен дагы газ коюшум керек. Эмне болот газ? Газ чыгарасызбы? Ёпта. Воздух. Бул эмнесине бул? Воздух толуп калыптыр эле. Всё, всё, всё. Өзбекстандын видеолорун көп көрүп калат элем, газ очередь, газ жетпей атат деп. Действительно, газдын минусу, плюсу арзан экен, бирок минусу ушинтип очередь күтөт экенсиң көп жерлерчи. Ушу бензин го дейм, бензин. 21 литр келеби, а? 800 сом, почти 22 литр. 40 мүнөт күтүп турдум, 22 литрлик 800 сомго газ койдум. Дальше тапить этип көрөбүз. Рахмат, ака. Ака десем, ака дебе дейт. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Кандай, укам? Кандай, укам? Жакшы, өзүң кандай, ака? Жакшы, укам. Иштер болуп атабы? Ооба. Дейм, о, жарым бак болуптур, туугандар. Вот так 800 сом. Линияны жагайлы, бисмилля. Аны бир көрөлүчү. Бля, мен линияга чыкканда өчүп калды го. Опа, опа, кеттик. 50 мүнөт дейт. Кеттим мен ушуну алып. Бишкегим, Бишкегим, борборум сен. Короче, без кеф алдым, без ничего. Канча болот экен, көрөлүчү. 43 мүнөт жүрдүк, 700 сомго. Тариф билбейм. Комфорт плюс. Спасибо за поездку. Заказ будет оплачен наличными. Охо, туугандар, Бишкек бул жакта экен, бул жака чыгып кетиппиз. Кантип ойлойсуңар, туугандар, 45 мүнөт 700 сом. Арзанбы, арзан эмеспи? Өздөрүң жазгылачы. 20-25 километрдей чыктык да. 40 мүнөттө келдик по делам менен центрге, туугандар. 1200 сомго почти. Комфорт плюс окшойт. Жакшы берди заказ. Спасибо за поездку. О, туристтерди алып келдим. Заказ Икон. будет оплачен наличными. Thank you деди, thank you дедим. Окей деди, окей дедим. О, бир плюс 60 дейт. Азыр барышым 60 сом болот экен, туугандар. Что-то жакшы заказдар бер так. Интересно, комфорт, комфорт плюс жанык дегиле. Кайсынысында заказ алып атам, ошонусу кызык болуп атат магачы. Канча сом иштеп койду дейсиңер уже? Саат 6 болуп кетиптир. 2де чыктымбы? 3тө чыктым ба? Дагы бир нерсе, туугандар. Ремень тартып алганым көрүп водительдер кызыктай ойлошуп атат да меничи. Бишкекте ремень тартышпайт экен. ГАИлер көрсө дагы унчукпайт экен. Билбейм. Неге антишет? Водитель такпагандан клиент вообще эле такпайт экен. Москвада пассажир такпаса арка жака 1000 сом штраф жазат. Туугандар, мындай экен да, мына Бишкектин ичинде эле кайнай берет экенсиң. Бул жака, бул жака, бул жака, бул жака. Могу кеп жанган жака чыкпайт экенсиң, кыскасы. 2200 сом иштептим. Саат 6дан 28 мүнөт өттү. 3тө баштадык ишти, 3 саатта. 85 сомго 12 мүнөт жүрдүм.